Саламатсыздарбы? Кезектеги кыргыз тилин үйрөнүү сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакта Манас эпосунда кезигүүчү сөздөрдү чечмелейбиз. Эпоста люк деген сөз кезигет, ал нар төө, балбан төө, төөнүн күчтүүсү дегенди билгизет. Ошондой эле люк куржун деген сөз бар, ал куржундун өтө чоңу. Ошондой эле кыргыз лексикасында люк деген сөз өтмө мааниде колдонулат. Мисалы үчүн Алык Осмонов кыргыз акындарынын лөгү. Ал эми нар төө бул бир өркөчтүү төө экени бардыгыбызга маалым. Кийинки сөз мар, маар, зор жылан деген маанини туюндурат. Мисалы, кыргызда Мар деген адам ысымдары да жолугат. Атактуу кыргыз драматургу жана жазуучусу Мар Байжиевди мисалга алсак болот. Кезектеги сөз саадак. Саадак бул жаанын жебесин салчу баштыкча. Дилде алтын же болбосо алтын акча. Ал эми дидар адамдын жүзү деген маанини билдирет. Кыргызда ушул сөздөр менен кыздардын ысымдарын коюп келгенбиз. Мисалы, дилде дидар көл. Асаба, желек, байрак, туу деген маанини туюндурат. Дул-дул, чарчап чалыкпаган күлүк аттын эң мыктысы. Эпоста ошондой эле желмаян деген сөз жолугат. Желмаян бул төөнүн эң күлүгү деген маанини билдирет. Кандагай. Кандагай бул тоо текенин терисинен иштелген шым. Манас эпосунда Көкөтөйдүн ашында кыргыз балбаны Кошой калмак балбаны жолой менен күрөшөрдү ушул кандагай шымын кийип чыккан. Бул кандагай шымын Канекей тиккен шымдардан болгон. Көкөтөйдүн ашындагы Кошой менен жолойдун күрөшү. Кемеңгер. Кемеңгер бул акылман, даанышман деген маанини туюндурат. Мисалы, Чыңгыз Айтматов кыргыздын кемеңгер жазуучусу деп айтсак болот. Салбуурун кыргыз элинин улуттук аңчылыгынын бир түрү. Салбуурунда аңчы куштар жана аңчы тайгандар менен аңчылык кылышкан. Манас эпосунда ошондой эле Керик деген жандык айтылат. Керик бул Насарок. Булдурсун эпоста баатырлардын камчысы. Көкөтөйдүн ашындагы балбан күрөштү жолой менен күрөшүп жатып уктап кеткен Кошойду Манас чапса кулак тундурган кара жаак булдурсун менен куйрукка чапканда Кошойдун көзү умачтай ачылып жолойду жыгып жеңишке жеткен. Ушуну менен Манас эпосундагы сөздөрдү чечмелөөдө жыйынтыктайбыз. Сабагыбыз соңуна чыкты. Кайрадан кийинки сабактардан жолугушканга чейин сак саламатта тургула. Кыргыз тилин үйрөнөбүз, кыргыз тилинде сүйлөйбүз.